Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, амансыздарбы? Бүгүн число 19-март 2025-жыл. Адрес Ноокат району, Кыргыз Ата айыл өкмөтүндө. Туугандар, сиздерге өтө кызыктуу, пайдалуу видео чыгарабыз. Өзүңүздөр көрүп турган ушул адлер тооктор боюнча. Бул тооктордун чөжөлөрүнө заказ алабыз. Уже караңгы болуп калды, туугандар. Караңгы болгонуна байланыштуу ушу түнү болсо да тартып чыгарайлы деп, күндүзү тартып чыгарганга жетишпей калдык. Булар таза, ишеничтүү адлер тооктор. Булар баардыгы тууп атат, уже чөжөлөр буюрса чыгып атат дегендей. Чөжөлөр 1 айлык чөжөлөр бар экен, жаңы чыккандар бар экен, 15 күндүктөр бар экен. Бирден лайкты басып коюңуздар, комментарий, жакшы ой пикир калтырып, ушу биздин каналга сөзсүз катталып коюңуздар. Сиздерге ар дайым пайдалуу, кызыктуу видеолорду биз буюрса чыгарып турабыз. Мына тооктор, мынакей, булар баардыгы таза тооктор. Мына көрүңүздөрчү, туугандар. Заказ алабыз, чалып сүйлөшүңүздөр. Уже жаз келип, күн ысып, чөжө бакчуу сезон башталды. Газды басыңыздар, туугандар. 150үнү алып туруп бизнес кылсаңыздар, өтө сонун болот. Үй багытындагы кичинекей өзүнчө бул дагы бир бизнес. Буюрса, аппараттар бар экен, аппараттарда уже тукумдарды бастырып коюптур, чыккан чөжөлөрү бар экен. Баардыгын көрсөтөбүз сиздерге. Бул тооктордун ээсинин телефон номерин ушул экран бетинде калтырабыз, өзүңүздөр чалып сүйлөшүңүздөр. Азыр бааларын дагы айтабыз, канча сомдон экенин. Бисмилла. Эмнеге, туугандар, уже мына инкубатор аппараттары. Булар аттары Норма парка экен, а? 72би? 120. 120 тукум атат экен, а? Бул 90, бул 72. А, 120 дедиң, а? Уже канча күн болду буларга? Наркылар чыгып бүттү, азыр аякта 3 күндүктөр бар. А, мулар уже чыгып атабы, а? Буларчы? Булар эң башкы. Мына, туугандар, булар полный заводской, өзү бодары, өзү полный, кыскасы, бүт баары өзү заводской. Суусу эле карап турасыздар. Мына бул уже бизнести баштаптыр. Эмнеге, туугандар, суунун астына куят экен да, жанына. Азыр чыккан чөжөлөрдү дагы тартабыз. Мына бул даяр. Кокус свет өчүп калган болсо, мына бул жерде баардыгы бар экен. Өзү шарт автоматический түрдө кайра свет өчүп калса, уже бул токтобостон иштеп кете берет экен. Бул аппарат жакшы бекен? Ооба. 90, 95% чыгарат да. Дарыл чыгарат экен анда. Бир 4-5 жылдан бери иштетем. А, ондо өтө сонун, жакшы чыгарат экен. Я, бисмилла. Мына, туугандар, эң кызыктуу жерлери. Мынакей таяр чыккан чөжөлөр, баягы тооктун чөжөлөрү. Таза адилер чөжөлөр. Уже булар астыңкылар 1 ай болоюн деп калыптыр. Булардын баасы канчадан? 220 сомдон дейт, туугандар. 1 айлык боло элек дейт. 220 сомдон. Баардыгы ден соолугу жакшы экен, жем жеши жакшы экен, суу ичиштери өтө сонун экен. Мынакей. Бул үстүндө канча күн болду дедиң буларды? 12. Булар 12 күн болду, а? Булар канча сомдон? 150дөн. 150 сомдон, а? Аха. Булар жаңы чыккан окшойт, а? Жаңы чыгып, ошо асты 3 күн болду. А, баягы аппараттыкылар экен, а, булар, а? Мынакей, туугандар. Көрүңүздөрчү. 3 күндүк чөжөлөр ушулар. Булар канча? 110дон. 110 сомдон дейт. Мына ушундай бурдериңиздер болсо, алып баксаңыздар, өтө сонун болот. Бул өзү бир кыл эмени кармап берет, мына терморегулятор. Мына 31,6да экен азыр. Ушул лампочка өзү бир тенте кармап турат. Эшикти жаап койсоңуз да, ачып койсоңуз да. Мына бүт баардыгы шарттарды түзүп коюптур. Анан, туугандар, бир эскертүү нерсе айтсак, тоок менен ушул инкубатор аппараттар сатылбайт. Только чөжөлөр сатылат, заказ алат. Бааларын айттык, өзүңүздөр дагы чалып сүйлөшүңүздөр. Буюрса сезон келди, ишти баштаңыздар. Мынакей, туугандар. Доставкасы кандай болуп калат, мисалы, көп алса дагы? Таксилер салып беребиз өздөрү. Таксилерден салына берет, а мына вообще кайсыл жака болсо дагы, Ооба. Кыргызстандын каалаган жерине болсо дагы салып берет экен, туугандар. Мына, буюрса, ушинтип биз видеобузду жыйынтыктайбыз. Алла ыраазы болсун баардыгыңыздардан, орозоңуздар кабыл болсун.